Ölkö özü жашаган 100'den aşık etnostun ortosundagı мамилени бекемдөө жана жарандык бирдейликти өнүктүрүү боюнча кыргыз жараны концепциясын кабыл алып бердик. Концепцияга ылайык Кыргыз Республикасында мамлекеттик тил бардык жарандарды бириктирүүгө негизги өбөлгө болуусу зарыл. Кыргыз жарандары кыргыз тилинде сүйлөй алгандай, жаза алгандай, ойлоно алгандай шарт түзүшүбүз керек. Биз өзүбүз кайдыгер мамиле кылсак, мамлекеттик тил эч качан өнүкпөйт. Өнөр алды кызыл тил бардыгынын башаты сөз. Мамлекеттин туруктуу өнүгүшүнө, улуттун улут болуп сакталып калышына мамлекеттик тилдин орду өзгөчө экени сүйлөгөн сөздөр менен жасалган кагаз бетиндеги макала баяндамалар деле айтылып, иш жүзүндө ага көңүл бурулбай келе жаткандыгы бул ачуу чындык. Биз бул багытта сөз кылып, ооз учу менен эле айтканыбыз менен аларды кеңири жайылтуу иштеринде чечилбеген маселелер абдан көп. 2022 жылга карата мамлекеттик тилде иш кагаздарын жүгүртүү инфодокс системасы боюнча айрым министрликтердин жана ведомстволордун статистикалык көрсөткүчтөрү мени канааттандырган жок. Мисалы, экономика жана коммерция министрлиги 13%, санариптик өнүгүү министрлиги 12%, юстиция министрлиги 13%, энергетика министрлиги 17%. Мына ушундай гана көрсөткүчтөр менен келе атасыздар. Бул көрсөткүчтөр 50%дан кем болбош керек. Эми уят да эми кыргыз болуп туруп анан кийин иш кагаздарын кыргызча алып барбай талаң орус тилинде алып барган туура эмес го дейм.